Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, кымбаттуу кыргызстандыктар, урматтуу мал жандык сүйүүчүлөр! Сиздерге биз бул чыгарылышта Кадамжай району Торговый айылындагы мал базардан сиздерге маалымат беребиз. Уйларды, букаларды, торпоктордун бааларын билип беребиз. Андыктан чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Бүгүн күнгө шаршемби, 14-апрель. Кирип келген Рамазан айы баарыңыздарга куттуу болсун! Сиздер менен экранда Максут Маккам уулу. Биз баштадык анда. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биринчи эле сиздерге ушул сатылып жаткан буканы көрсөтөбүз. Өзгөчө породадагы шведский бука экен. Баасын канча дедиңиз, ака? 100 000 кеми бар. Баасы 100 000 сом кеми бар дейт. Мынакей, 1 жаштан өткөнбү? Ооба, 1 жаш, 1 жаштан өтүп калды. 1 жаштан өтүп калды, э? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 1 жаштан өткөн бука, 100 000 сом кеми бар дейт. Чыгарышты күзөтүп барыңыздар. Бүгүн мал жакшы эле кириптир бул базарга. Бука кимден экен? Үбеткенсизби? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бука кимден экен? Канча болуп атат? 100 000. 100 000 сом, э? 1 жаштан өткөнбү? Ооба, экиден өткөн. А, 2 жаштан өткөнбү? Кандай порода? Өзүбүздүн эле жайдары порода. Өзүнүн эле жайдары порода, э? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 100 000 сом дейт, кем болот, э? 100 000 кылды, ошого бербедик. А, 100 000ге бербедиңизби? Демек, кичине кошуш керек. Ушул буканы 100 000 сомго бербептир мынакей. 95 000 болду. А, бул 95 000ге бербеди, э? Мынакей, дагы бир бука бар экен жанында, 95 000 сомго бербедик дейт. Семизи жакшы бука экен, а? Бул 3 жашар болуп. 3 жашар болуп калды. Чабарман каналы, Баткен областы боюнча. Бар бир балалуу сыйыр көрсөлү. Канча болду, ака? Болгон жокпу? Торпогу эркекпи, ургачыбы? Мынакей, торпогу менен канча деп атасыз баасыны? Арзан. Арзан эле айтып коеруң эми. 60тан. 60тан нары, э? Мынакей, 60 000ден жогору дейт. Өзүңүз түшкөн жоксуз, ака? Өзүңүз түшкөн жоксуз. Мен мал тартам только, кыжалат болбоң. Канча болду торпок? Канча сурадыңыз, ака, торпокту? 35 000. 35 000гө. Кунажын экен, а, ургачы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Биздикинен тартып коюңуз. Кана. Калпакчанын жанында. Калпакчанын жанында. Калпакчанын жанында азыр. Мынакей, мына торпогу менен канча болду, ака? Торпогу менен канча болду? 59 000. 59 000. Торпогу эркек, ургачы экен? Торпогу эркек. Бука экен да, бука, э? Шведский порода. Шведский порода. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 59 000 сом болду дейт. Булар букабы? Жок, ургачы. Үчөө тең. А, үчөө тең ургачы экен, э? Карап аттым, жакшы. Мынакей, канчадан болуп атат? 34төн сразу бербедим. 34 000ден, э? 1 жаштан өткөн, э? А, үчөө тең 34 000ден кылдыбы, ака? 170 000 сурады. Бешөөнү 170 000 сурады. Бешөөнү. Бул жагында дагы экөө барбы? А, могул экөөнү кошуп, могул үчөөнү кошуп сурады 34 000ден дейт, бербедим дейт. Мынакей. Уй канча болду, уй, ака? 70 ками бар деп атам. Боозбу, кысырбы? Бооз, ака, бир айда туруп калат. Бооз экен, а? 70 ками бар. Мынакей, бооз экен, 1-2 айда туйт дейт. 70 000 кем бар деп айтып атат мынакей. Эмесиге жол, буяк буягына салайын. Канча болду, ака? 37,5. 37,5 торпок, а? Мына жыл. Мына жын. Кысырбы? Кысыр. Кысыр. 37,5 миң, а? Мынакей. 37,5 миң деп турат, урматтуу көрүүчүлөр. Мына канча болду? Шеф, канча? 35 миңге. 35. 35 миң. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Кунажындар 35 000 сом, 37,5 миң, 50 миңге чейин сом экен. Но торпогу менен сурайыкчы. Канча сурадыңыз, ака, торпогу менен? 70 миңге алдым. Торпогу ургачыбы? 70 000 кем бар, а? Чабарман каналы. Ургачы торпогу менен мынакей 70 000 кем бар дейт. Базар канча кылды, ака? 66. 66 бербедиңизби? Жакшы болду. 66 миңге бербедик дейт. Ушунун эле жанында дагы бир торпогу менен могул жерде дагы турат. Канча сурадыңыз, ака? 63,5. 63,5 кылдыбы базар? Бербедиңиз. Торпогу ургачыбы? Эркек. Ноппаз. Эркекпи? Бука торпогу бар экен мынакей. 63,5 миң сомго бербедик дейт. Базарда баа кандай болуп калды, ака? Эми базарда ошондой да. Бир аз салыштырмалуу арзаныраак болуп атабы же кымбатпы орозо айына? Арзаныраак болуп атат. Бир аз арзаныраакпы? Жакшы. Канча арзан болсо элге жакшы болот, э? Мынакей, өзүңдөр уктуңуздар, арзаныраак болуп жатат дейт. Но уйлар күндөн болду экен. Канча деп атат мынтип? 70. 70. Боозбу? Бооз 70 000 дейт, э, мынау. Мынакей, бооз уй бар экен мына жерде. 1-2 айда туйт окшойт бул, э? 70 000 сом дейт. Аркы кысырын канча деп атат? 55 000, э? 55 000 дейт мынакей. Анажык клиент мына. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир торпогу менен уйду көрсөтөм. Аябай желини чоң, жакшы сүт берет окшойт. Интернетке. Мынакей. YouTube'да бар, YouTube'да. Канча болду, ака? 85 болду азыр. 85ке бербедиңизби? Экинчи туушу. Экинчи туушу. Баласы эркек. Торпогу эркек. Ha, эркек. Мынакей. Бул желини жакшы экен, жакшы сүт берет окшойт, э? 7-8 литр берет да. 7-8 литр береби? Мынакей. Желиндүү жакшы 7-8 литр берет дейт. Торпогу эркек дейт. 75 000, 85 миңге бербедиңиз, э? 85 000 сомго бербедим мынакей. Торпогу бир айлыкта боло эле окшойт, кичинекей. Торпок 2 күндүк. Бул жерде дагы бир кичинекей торпок турат. Мынакей. Ургач окшойт, ака, э? Канча сурап атасыз? 30. 30 миңби? Мынакей. Канча айлык бар? 5-6 айлык бар, э, жайдарып бар адам мынакей. Торпоктор дагы 30 000 сом деп жатат мына жерде. Торпоктор канча болду? 44 000 берди базар. Могу? Ургачыбы? А, бука экен, а? Бука экен, бука экен мынакей. 44 000 сом деп базар дейт. 44кө. 44кө бербедиңерби? Дагы кичине бар да, бирок жакшы кылыптыр. 1000 сом талаштык. Могу торпокко 44 000 бердик дейт. Шуну алып кет. Мунусун 34,5 кылдым, бербеди. 34,5га бербеди ака сизге? Бербеди. Колду кыстыңызбы жакшы эле? Ооба да. Жакшы соода кыла бериң, берет дагы кичине кошсоңуз. Бир 500-600 бар да ойнойт. Ургач торпок экен, а? Жок, мобоз да. А, бул да мобоз экен. Бука. Бука экен мынакей. 34,5 миңге бербедик дейт. Торпоктор канча болду, ака? 33. Үчөө тең сизденби? 33 миңден. Бербедиңизби? Бербедим. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир өзгөчө бука турат могул жерде, 93 000 сомго сатылыптыр. 1 жаштан өтүп калган, а? Өткөн 1 жаштан. Өткөн, а? 2ге бара элек го. 2ге бара элек, э? Жакшы эле бука экен бирок. Өзүбүздүкүдөн бул дагы, ака, жайдар порода. Жайдар окшойт. Канчадан болсо? 93 000ге сатылыптыр, ака. Бул букалар канча сатылыптыр, а, билбедиңиздерби? Жок. Дагы бир буканы көрсөтөбүз сиздерге. 89 000 сом деп жатат, мынакей. Сатылды. 89 000ге сатылдыбы? Сатылды. Бул жакшы сатылыптыр, а, 89 000ге сатылыптыр, мынакей. Бука сүйүүчүлөр, сиздерге жакшы эле баада могул жерде букалар бар экен. Ушу базарга келсеңиздер болот. Бул бука канча экен? 81. 81. Бул да сатылдыбы? Сатылды эле. 81 000 кылды, а, базар, а? Дагы кичине кошуш керек. Ушундай жандагы буканы 81 000 сом кылыптыр. Бирок бербедик дейт. Ал аны 97ге берди. Тартты окшойт аны. 97 000ге бербеди мынаны, а? 98, 98 болду. 98. 100 экен да, короче, кимдин көзү. Тоголок эсептесе 100, а? Берет экен. Урматтуу көрүүчүлөр, биз уйларды, букаларды тартканды ушуну менен аяктап калдык. Тез эле айланып тартып болдук. Кийинки чыгарылыштан сиздер менен дагы жолугабыз. Көрүшкөнчө.